Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 9-декабрь 2020-жыл, Кара Суу базарындабыз. Тагыраак айтканда, бүгүн көпчүлүктүн суроолору боюнча Кара Суу базарындагы тоок базарды тартып көрсөтүп бер деп суранышкан. Азыр ошол тоок базардан бир аз маалымат бере кетебиз. Бул жактын ориентировкасын айта кетейин. Кара Суу тоок базарга келиш үчүн сиздер мына Өзгөн тараптан келгенде светофордон ушул жака карап, бери жака карап, бир 600-700 метрдей жүрөсүздөр. Жүргөндөн кийин эле могул Байел маркетинин бул жактан келгенде сол тарабын калат. Бул жерден, мына портерлер турган жерден, көмүр саткан жерден түз киресиздер. Мына «Стоматология» деген жазуудан түз кирип барсаңыздар, оң тарапта ушул тоок базар жайгашкан, ошол жака келесиздер. Анда эмесе видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Мына азыр ушул жол менен келе бересиздер. Мына түз жашыл барата барсаңыздар, бул жакта мечит, көпчүлүк билген болсо эгер, ушул жерде жайгашкан тоок базар. Ал эми мына контейнерлерден бул жака келесиздер. Мына ортолукта ушул жерде көбүнчө базар болот экен. Анан бул жакта бурчка барсаңыздар, ушул бурчта дагы өтө эмелери көп: коён, көк учкөн, тооктун баардыгы ушул жакта экен. Азыр бир чекеден бааларын билип кетебиз. Мына короздор экен, үчөө тең 700 сомдон дейт. Мастектерин сатыптыр. Бул болуш баасын айтып атасыз, э? Болуш баасы 700 сомдон, болуш баасы 700 сомдон болуп атат экен. Бул мастектер канча болуп атат экен? 500дөн болот. 500дөн. Корозучу? Короз дагы 500. Короз деле 500 экен. Бул жерде алты баш бар экен, э? Жети баш нарагында турат. Жети баш бар экен. Мына наркы кирип кетип бирөөсү 500 сомдон, тегиз эле, э? Жакшы. Бүгүнкү күндө Кара Суудагы тооктун жана короздун баалары. Рахмат, базарыңыз берсин. Же, индюшка канча деп атасыз? 1300 сом. Тоокторчу? Мына короз окшойт экен, а? Берки 500, наркы ортодогу 400 сом экен. Караңыздар, Кара Суу базарында. Ушул бурчка келсеңиздер, ушул жерде мына навестин ичинде бүт ушул жерде негизи тоок базардын уюгу ушул жерде экен. Азыр дагы ушул жака кирип, бааларын билип беребиз. Мына индюшкалар кимден экен, ака? Канча баасы? Канчадан болот баалары? 1,5, 1300. 1,5, 1300 сомдон болот экен. Нарыкка кирип кетишти. Жок, эме, ээси, ээлери тартылбайт, ака, өзү эле. Мына Бай ТВ, канча болуп атат мыналар? 350 сом, 400 сом. 300 канча? 500дөн, 500дөн. 500дөн. Болгон баасын айттың го. Эме, элдер көрүп, эртең келип кана 350 сом деп жүрбөсүн. Мыналар канча, ака, тооктор, мастектери? Мына үчөө окшоштор. Мыналар 350ден. 350ден окшоштор, а? Короз 650. Короз 650 сомдон экен. Бул жерде мына астындагы эмне, ким билет, кимдики мына? 750 сомдон. Бул мындай, мен эмнегедир биринчи жолу көрүшүм да. Бул эмне деп айттыңыз азыр? Цесарка. Цесарка деп айтылабы? Цесарка экен. Мына корозчу? Короз башка? 750ке беребиз. 800 сом, 750 сом. Мына мастектер семиз экен, канча болуп атат, ака? Мастектер 700 сом. 700 сомдон. Бул этки семиз экен, а? Мына көк учкөндөр кимден? Каптар. Кимден, сизденби? Ооба. Канчадан болуп атат? 150 сомдон. 150 сомдон, тандаш эле. Берки куйругу тарпайгандар бар го, 500 сомдукпу, ошолор жокпу сизде же? Жок. Олар жок дейт. Мына бул жерде мындай ак, мындай булар аркага таштайт да. Салта ойнойт. Салта ойнойт экен аркага таштап. Мына чоң корозочу, порода чоң? 1000 сомдон. 1000 сомдон. 800гө, 900гө беребиз. 800, 900гө беребиз дейт. Мына астында даканбы, ака? Дакан чалыш дейт, чалыш экен. Мына кашекилеби, чоң экен да. Канча бул? 600, 650. 600, 650 сом. Мына тооктор канча болуп атат экен мына? Булар 800дөн. 800 сомдон. 900, 800. 900, 800дөн болуп атат экен. Мына ак корозорчу, ака? Ак короздор 1000 сом кеми бар. 1000 сом кеми бар. Мына караңыз, өтө чоң короздар экен. Мына астын да көрсөтүп коеюн. Мына дакан канча болуп атат, жаман? Дакан 1000 сом. 1000 сом. Бул карыган дакан окшойт анда. Билбейм. Чоң экен да, бирок карып калды. Мына мастиктерчи, ака? Мастиктер 650ден, 600дөн беребиз. 650 сомдон, 600 сомдон беребиз дейт. Ооба. Бекинде чөжөлөр жокпу? Жок. Кичинераак. Эми анча мынча келип калат. Анча мынча келип калат экен. Мынау коёндорчу, ака? Коёндор ана чоңу 800. Мынау чоңу 800 сом. Бооз. Бооз экен. Мыналары? Мыналар 450ден. 450 сомдон экен мына. Булар кичинекей экен да уже, а? Мына чоң индюшка канча, ака? Короз окшойт, а? Ошо 2000 да. 2000. 1,8ге бериле. 1,8ге беребиз. 8, 1,9га бериле. Карашта эмнегедир арзаныраак экен. Мына өрдөк, а? Өрдөк 900, чоңу болсо, өрдөк немеси, короз болсо. Корозу 900. Калганы мына чоң мастектер бар экен дагы бул жерде. Булар 700, 800 ошондой. 700, 800 сомдон болот экен мына, бирок өтө мындай чоң мастектер экен, өтө чоң. Өзү бир басканда 20 тукум жөн баса турган немелер окшойт, а булар, а? Кааласа. Катта. Жакшы, бүгүнкү Үндүктөр 2000. Мына азыр бүгүнкү күндөгү Кара Суу базарындагы тоок базардан бир аз болсо да маалымат алып кеттик. Ушул жерде азыр болушу, ака, өзү кайсыл күнү мындай көп болот базар? Ар күнү базар. Ар күнү базар болот. Мына эң көп Только болгон? Жума биринчи күн соода жок. Соода жок. Ооба. Калган күнү күндө болот. Болот. Мындай Бай ТВ өткөндө келгенде дагы бир аз азыраак эле да, ушундай эле болобу? Күндө ушундай. Ушундай эле болот экен күндө. Ушул Кара Суу базарындагы тооктордун баалары бүгүнкү күндө көрүңүздөр, азыркы айтып өткөндөй эле баалар. Дагы сунуш пикирлер болсо, мындай көбүрөөк кылып тартайын десем, болушу ушул жерде ушул эле катарда бар экен, башка анчалык эле көп эмес экен. Бүгүнкү күндөгү тоок базардагы баалар. Эгер сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Байсал мырза, бул жерде сиз жазган путевой боюнча балдардан жалып келип жатат. Буга өзгөртүү киргизиш керек экен. Отдых, обед деген нерселер жазыш керек экен, болбосо болбой атат. Бул путевойду мен жазгам. Бул ушул путевой менен гана адамдар иштеш керек. Муну силер какой-то өзгөртүү менен, силер эч ким эмессиңер. Вы никто. Вы никто. Муну өзгөртүү киргизгени силер эме кылган. Канча деген таксисттер майданда машиналарын ала албай жатат. Силер ошо жаңы таксисттерди алайсыңар. Бирок мени, ушул эле иштеп турган такси балдарды, кыргыз таксистерди ала албайсыңар. Сиздики туура эмес болуп жатат. Вы никто. Түшүндүңбү? Вы никто, силер эч ким өзгөртө албайсыңар. Муну мен жазгам. Ушул майдан алыш керек.